Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитетинин Азим Жанаскаров тууралуу чечимин аткарууга милдеттүү эмес. Бул тууралуу эл өкүлдөрү, юристтер жана саясий серепчилер билдиришүүдө. АКШнын жана анын көзөмөлүндө турган уюмдардын бул ишке кайрадан кийлигишүүсү алардын максаты адам укугу эмес, саясат экенин көрсөтүп турат. Бул тууралуу эксперттердин пикирин кабарчыбыз Самат Асипов укту. 21 апрелде Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитети билдирүү таратып, анда кыргыз бийлигин өмүр бою эркинен ажыратылган Азимжан Аскаровду тез арада бошотууга чакырган. Маалымат Улуттар Уюмунун сайтында жарыяланып, Аскаровду күнөөлүү деп тапкан чечимди жокко чыгаруу талап кылынган. Кийинчерээк жогорку сот билдирүү жасап, Бириккен Улуттар Уюмунун чечими Азимжан Аскаровдун ишин карауга шарт түзөрүн билдирди. Бул жагдай баш мыйзамдын 41 беренесине ылайык жаралган. Ар ким бузулган укуктары менен эркиндиктерин коргоо үчүн эл аралык келишимдерге ылайык, адам укуктары боюнча эл аралык органдарга кайрылууга укуктуу. Көрсөтүлгөн органдар тарабынан адамдын укуктары менен эркиндиги бузулгандыгы таанылган учурда, Кыргыз Республикасы аларды калыбына келтирүү жана зыяндын ордун толтуруу чараларын көрөт. Жазык процессуалдык кодексине ылайык комитеттин чечими кылмыш ишиндеги жаңы ачылган жагдай катары каралат. Юристтер белгилегендей, баш мыйзамдагы 41 беренеге буга чейин эч ким деле көңүл бурган эмес. Бирок дал ушул мыйзам азыр Кыргызстанга кысым көрсөтүүгө, анын сот тутумунун кадыр баркын түшүрүүгө негиз болуп отурат. Здесь есть очень много противоречивых моментов имеется. Биздин баш мыйзамда бири-бирине каршы келген жагдайлар көп орун алган. Бир эле мыйзамдын нормасы 2-3 жерде жазылып калса, мындай учурда ал мыйзамды каалагандай чечмелесе болот. Бул дагы убагы келгенде биздин кызыкчылыктарга каршы бир көйгөйдү жаратат. Ал эми Аскаровго келсек, ал милиция кызматкерин өлтүрүүгө айыпталып, күнөөсү далилденген. Акыркы убактарда бул маселени АКШнын мамлекеттик департаменти жана башка эл аралык уюмдар көтөрүп жатышат. Менин оюмча, бул жерде адам укугу максат эмес, көбүрөөк саясат жатат. Азимжан Аскаровка 2010 жылы улуттар аралык араздашууга от жаккан, тополоң учурунда Бишкек Ош жолун жабууну уюштургандардын башында турган деп айып тагылган. Июнь окуялары кызып турганда чогулган элди тынчтыкка чакыруу үчүн барган милиция кызматкерлери сабалып, алардын бири капитан Мыктыбек Сулайманов мыкаачылык менен өлтүрүлгөн. Мына ошол аракеттердин бардыгын Азимжан Аскаров башкарып тургандыгы боюнча күбөлөрдүн так көрсөтмөлөрү бар. Сулайманов Мыктыбек ушул жерде келип соел менен жыгытып алышкан. Ушуну берди. Жыгып келип 5-6 таза келип биринчи ороган, анын үстүнөн дагы да адамдар көбөшүп баланы сүдүрөп Мыктыбекти могу бактын ичине алып кирип кетишкен. Алар элдин ичинде начальник милицияны залогко алып калган сотрудниктерди, милицияларды өлтүргүлө деп үнү чыгып элге ушинтип элди эмнесин козготкон да. Бир ок тийип өлсөчү, эми милицияда иштеп атат да, эми иш экен дейсиң. Баягы сайбаган жери калган эмес. Ошончалык мыкаачылык менен өлтүрүп, даже үстүнө бензин куйдуруп өрттөп ташкан. Мына ушул окуяларга байланыштуу Азимжан Аскаров күнөөлүү деп табылып, 2011 жылы өмүр бою эркинен ажыратылган. Эл өкүлдөрү Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун деги эле эл аралык уюмдардын Аскаров боюнча чечимин аткарууга милдеттүү эмес экенин айтышууда. Муну биз болгону бир чакырык катары кабыл алып койсок болот. Бул алар Аскаровду сөзсүз бошоткула, мына түрмөдөн чыгарыш керек деген чечимди кабыл ала албайт. Анын баарын биздин соттор. Ошондуктан Кыргызстан буга мындай өзүнүн жүйөсүн келтириш керек болгону. Мунун күнөөлөрүн сот аныктаган деп туруп. Айтмакчы, Аскаровдун ишин караган Кыргызстандагы соттордун баардык инстанциялары аны июнь окуясы боюнча күнөөлүү деп тапкан. Адам укуктары боюнча комитет болсо, Азимжан Аскаров мыйзамсыз камалып, шарты жок абакта камалып турат деген жүйөнү келтирүүдө. Бирок бул Аскаровдун актыгын көрсөтө турган далил болуп эсептелбейт. О невиновности Азимжана Аскарова там это не приведено. Эми Аскаровдун күнөөсү жок экендигин айкын көрсөтүп берген ынанымдуу далилдер келтирилбептир. Бул адамдын айыбы кандай экенин тергөө амалдары менен сот далилдеп туруп чечим чыгарганда, негизи тир укмуштай кылмышты ишке ашырган адамдын акыбалын бейкүнөө тагдыр катары көрсөтүп, акырындап жагдайды ырбатып, ушул аймакта туруксуздук алып келүүнү көздөгөн күчтөр турушу мүмкүн. Өткөн жайда АКШнын мамлекеттик департаменти Азимжан Аскаровго адам укуктарына байланышкан престиждүү сыйлыктардын бирин берген. Мындан улам Вашингтон менен Бишкектин мамилеси кескин начарлап, кыргыз бийлиги кызматташтык камтылган бир нече келишимдер боюнча денонсацияга барган. Мындан бир жыл өтпөй мамдепартамент Кыргызстандагы адам укуктарынын сакталышы тууралуу сын айтып чыкты. Эми Аскаровго карата адам укуктары комитетинин чечими
чечимдердин бир жактуу экенин айгинелеп турат. Америка считает, что это та страна, которая может диктовать. Америка ар кайсы мамлекеттерге өзүнүн саясий эркин таңуулап бийлигин жүргүзөбүз деп эсептешет. Кыргызстандагы буга чейин АКШ'нын белгилүү бир гранттарынын эсебинен жашап келгендиктен алардын бардык буйрутмаларын аткарып келген. Ал мамлекеттин кызыкчылыгын көздөйбү, көздөбөйбү каралган эмес. Бирок акыркы окуялар биринчи жолу Кыргызстанды көз карандысыз эгемендүү мамлекет экенин көрсөтүп койду. Аскаров катышкан ошол ызычууда, эгер сотто далилдеген болсо, өлтүрүлгөн милиционерлердин бала чакасы, анын жубайы, мисалы ата-энеси, тууган уругу, алар кандай абалда? Эгерде муну чыгарып ийсе генералдык уюмдар талап кылды депчи. Ошол жагын дагы ойлонуш керек, эгер күнөөсү далилдеген болсо. Саясат талдоочулар да эгер эл аралык уюмдар Аскаровдун ишин адилет териштирүүнү гана суранса, жаңы ачылган жагдай катары карап көрсө болорун. Бирок аны абактан бошотуу талабы эч бир мыйзамга да, акылга да сыйбаган көрүнүш деп эсептешет. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.